Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга мына ушул Данча Гат чыгып атат. Акчасы арзаныраак Данча Гат сурагандарга мына ушул жаңы азыйдан эки азыйга өтүп аткан Данча Гат бар экен. Бастыра берчи. Аттын азыр эмнеси бар, эмнеси жогун дагы маалыматтарын баарын айтып беребиз. Аттын, достор, бир чаап койчу өйдөгө. Аттын улагы бар экен, достор. Үйүргө коюлбаптыр. Үйүргө түшө элек ат экен. Улагы бар экен. Акчасын 2600 деп баа коюшту. Ден соолук, ичип жешине кепилдик бар экен буюрса. Бастыра берди. Буту колуна жооп дейт. Доставкаларды кылып беребиз деди. Баасы 2600 доллар экен, достор. Ушул Данчактын баасы 2600 долларга коюлду. Дарегин Аксынын, достор, Кербейин деген жеринде турат. Ушундай токтоп турчу. Ак баштарын бир көрсөтүп коеюн. Кемин кылып берем дейт, достор. 2600 доллар баа сурашып атыптыр. Келип көрөсүңөр, атты жакса, достор, жанынан соодалашып, кемин сурап алып кетсеңер болот экен. Бою 1.60 тегереги ат экен, достор. Толугуп калды окшойт. Кичине бияка бастырып койчу. Даяр ат издегендер көрө бересиңер, достор. Буту колу жеңил экен аттын. Мына ушундай, достор, баазы айтылды, маалыматтар айтылды. Болушунча мына кыскачараак эле видео кылдык. Атты көрдүңөр, жакса байланышка чыга бересиңер.